Кийинки маселе, урматтуу бир тууганым, таату заужати ва укукул ум. Энеге жамандык кылып, апа аялга итаат кылып кетет дейт. Энеге моюн сунулбай, аялга итаат кылып кетүү кыяматтын белгилеринин бири. Эркектер ушундай болуп калат: кеңешкени аялы, сүйлөшкөнү аялы, укканы аялы, энесине итаат кылбайт. Энесине ак болуп кетет дагы, ошол эле учурда өзүнүн эмне, аялына эмне, итаат кылып кала турган болот. Ушинтип айтсам, бирөө айтат: «Ушинтип жаман күйгүздүңүз сиз», — дейт. «Менин кайненем кобра», — дейт. «Сиздин сөз уккандан кийин болду, ан сайын өлтүрө турган болуп калды», — дейт. Жок, андай эмес, келин кул эмес, урматтуу бир тууганым, кайнене туура түшүнүш керек. Анан бирок кээде ушундай болот: эркектер өздөрүнүн аялдарын гана угат дагы, анан апаларын укпай, аларды сыйлабай кое турган учур бар, урматтуу бир тууганым. Кийинки маселе андан дагы коркунучтуураак: аталарды алыс кылып, достору жакын кылат. Бир адам бар, атасы менен бир айда бир катташып койбой, чай алып бербейт, бирок досторуна күн сайын чай алып берет. «Бүгүн бияктан аш жейбиз, бияка бүгүн баняга түшөбүз, бияка барып бильярд ойнойбуз, бияка лыжа тебебиз», — дейт. Күн сайын достору менен барбаса болбойт ошол жаккачы, бирок атасын алыстатат. Досторун жакындатып, атасын, энесин алыстаткан мына ушулар кыяматтын белгилерин. Ишенбесең, карап көр: бир айда достору менен канча жолу жолуктуң, канча жолу сүйлөштүң, ошолорго канча каражат кетирдиң, анан атаңа канча каражат кетирдиң, урматтуу бир тууганым. Мына ушундан эле кыяматка сен дагы өзүңдүн салымыңы толук кошуп атканыңы, урматтуу бир тууганым, эмне, билип каласың дейт. Сиядатул фуссаки алал кабаил. Акыркыны айтабыз, саат болуп калды. Урууларга, жамааттарга фасыктар эмне, кожоюндук кылып калат дейт. Илгери такыбалары, намаз окугандар, эстүүлөр болсо, азыр кичине пулу болсо эле болду, фасыктары кожоюндук кылып калат. Тияка отур, бияка отур, андай бол, мындай, башчы болуп калгандар. Ошол жанагы коомдун эң фасыктары адамдарга башчы болуп, ошол мааленин, кварталдын, кожоюндун, немелердин, кожоюндун колун алып калган болот. Кудайым шерменде кылбасын.